Майрамбек Акышев, Беш Сары спорт клубунун өкүлү, көк курчан балбан. Азыр спортчулар бири биринин курун байлагандан кийин биз сөзсүз түрдө «алыш» деген белги менен бул кармашты дагы баштайбыз. Ага чейин, албетте, бири биринин курларынан дагы колдорун өткөрдү. Бир кол атаандашынын колтук астынан, экинчи колу колунун үстүнөн же болбосо ийиндин үстүнөн десек дагы жаңылышпайлы. Байкайбыз, ар бири колдорду ыңгайлаштырды дагы, калыс болсо аларды эми туура абалды ээлегенче күтөт. Андан кийин биз кармаштырабыз. Мына, «алыш» деген белги жана дароо эле атаандашы мынтип туруп жерден таза чабууга умтулууга Касымбек Анарбаев умтулган, бирок бул ирет эки гана упайга ээ болот, 2-0гө алдыга чыгат дагы жашыл курчан балбан. Азырынча чеберчилигин көрсөтөт, 23 жашта. Жана байкайлы дагы, таза бул жерде, мен жаңылышпасам, таза болуп калды жана, ооба, таза көтөрүү чабуу менен Касымбек Анарбаев кийинки баскычка өтөт. Айтор, кантсе дагы дал ушундай тездиги, курчтугу менен айырмаланган алыш күрөшүн улантабыз, эч кайда алыстабаңыздар. Эки упай жашылга.